Ынтымактуу биригет, ынтымаксыз бөлүнөт. Ынтымак элдин бакты бар, бири-бирине баркы бар. Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым? Силер менен кайрадан көрүшүп жатканыма абдан кубанычтамын. Анда эмесе Алипе сабагына даяр болсоңор, сабагыбызды жакшы маанай менен баштайлы. Сабагыбыз көңүлдүү өтсүн. Эле сабак. Балдар, сүрөттөргө көңүл буруп карагылачы. Эмнени байкап жатасыңар? Биринчи жана экинчи сүрөттөгү болуп жаткан кырдаалдарды салыштыргылачы. Кандай окшоштуктарды жана айырмачылыктарды байкадыңар? Оба окшоштуктары булар балдар. Экөөндө тең балдардын ортосундагы бири-бирине болгон мамилеси жөнүндө болуп жатат. Ал эми айырмачылыктары биринчи сүрөттө балдардын мушташы, бири-бирине болгон туура эмес мамилеси, ынтымаксыздыгы, адепсиздиги жөнүндө болуп жатат. Экинчи сүрөттө болсо балдардын достугу, адептүүлүгү, биримдүүлүгү, бири-бирине болгон сый урматы жөнүндө болду. Балдар, кайсы сүрөттөгү балдар силерге жакты? Ооба, экинчи сүрөттөгү балдар жакты. Эмнеси менен алар өзгөчөлөндү? Бир сөз менен жалпылап айтып көргүлөчү? Ооба, балдар, алар ынтымактуулугу менен өзгөчөлөндү. Анда бүгүн биздин өтө турган темабыз кыргыз элинин ырыс алды ынтымак деген жомогун өтөбүз. Бүгүн сабакта жомоктун мазмунун түшүнүп, ал эмне жөнүндө экендигин ооз эки айтып берүүгө үйрөнөсүңөр. Азыр мен силерге жомокту окуп берейин, кунт коюп угуп отуруңар. Ырыс алды ынтымак. Илгери 9 уулду бир киши жашаптыр. Балдары ынтымаксыз экен. Бир күнү ынтымаксыз 9 уулду бир-бирден башка кишилер уруп кетишет. Ошондо атасы 9 табылгы алып келип, балдарым, күчүңөрдү сынайын. Бул 9 табылгыны тобу менен сындыргылачы, дейт. Бооланган 9 тал табылгыны сындыра албай коюшат. Байланган табылгыны чечип, 9'унун колдоруна бирден берип, эми сындыргыла, дейт. Бирден сындырып жиберишет. Анда атасы: силердин келечегиңерди ойлодум. Капа болдум. Ынтымагыңар жок болсо, душмандар силерди жалгыз табылгыдай сындырып коёт. Ушундан кийин 9 уулу бирдиктүү жашаптыр. Эч ким буларга катыла албаптыр. Балдар, жомок силерге жакты деп ойлойм. Жомокту угуп жатып, эмнени элестеттиңер? Силерде кандай ой пайда болду? Бул көйгөйдү чечүүнүн жолу табылдыбы? Өз алдыңарча ойлонуп көргүлөчү. Балдар, жомокто силер түшүнбөгөн сөздөр кездешти деп ойлойм. Анда кезекти сөздөрдүн дубалына берели. Бул табылгы. Табылгы тоодо өсөт. Сөңгөгү катуу, көбүнчө кызгылтым түстө болуп, бадал өсүмдүккө кирет. Табылгыны сындырыш оор, ал сынбайт. Илгери апаларыбыз табылгыдан жүн сабоо жасаткан.
Аталарыбыз камчынын сабын жасашкан. Муну биле жүрөлү. Ал эми карыя табылгыны тобу менен сындыргылачы деп айтпадыбы? Демек, тобу менен деген бул чогу, баарын бир сындыр дегени. Дагы балдар, жомокто бооланган деген сөз болду. Ал табылгыларды жип менен же зым менен чогултуп, бир байланганын айтабыз. Бул сөздөрдү эстеп, кебиңерде колдонуп жүргүлө. Азыр балдар, сүрөткө карата сүйлөм түзүп, дептериңерге жазып алгыла. Силер билесиңер, сүйлөм баштамга менен башталып, аягына чекит коюлат. Сүйлөм сөздөн түзүлөт. Кана ким сүйлөм түздү экен? Азаматсыңар, Асан апасына жардам берип жатат. Сүйлөм канча сөздөн түзүлдү? Оба, сүйлөм 5 сөздөн түзүлдү. Биринчи сөз Асан, экинчи сөз апасына, үчүнчү сөз жардам, төртүнчү сөз берип, бешинчи сөз жатат. Жакшы. Эми бул сүрөткө көңүл бурабыз. Бул сүрөткө дагы сүйлөм түзөлү. Ойлонобуз. Оба, балдар ынтымактуу иштеп жатышат. Бул сүйлөм канча сөздөн түзүлдү? Туура, сүйлөм 4 сөздөн түзүлдү. Бул сүйлөм эмне жөнүндө айтылды? Азаматсыңар, ынтымак жөнүндө сөз болду. Эми балдар ынтымактуу иштеп жатышат деген сүйлөмдөн ынтымактуу деген сөзгө тылыштык талдоо жүргүзүп көрөлү. Кана бул сөздө канча тыбыш, канча тамга бар? Оба, 9 тыбыш, 10 тамга бар. Себеби, созулма у тыбышы бир эле тыбыш болуп, кулагыбызга угулат, бирок 2 тамга менен белгиленет. 4 муунга бөлүнөт. Биринчи мууну ын, экинчи мууну т, үчүнчү мууну мак, төртүнчү мууну ту. Жакшы. Балдар, эми жашынган сөздөр оюнун ойнойлу. Азыр биз ынтымак деген сөздүн ичинде жашынган бир нече сөздөрдү табабыз. Ал үчүн бизге цифралар жардам берет. Анда оюнубузду баштайлы. Биринчи эмне деген сөз пайда болду? Туура, ак. Кийинкисичи? Там. Үчүнчү сөз эмне болду экен? Кат. Кийинкиси? Мык. Акыркысы? Ык жана кант. Азаматсыңар балдар. Силер жашынган сөздөрдү таба алдыңар. Дагы өз алдыңарча көп сөздөрдү тапсаңар болот. Балдар, эми окуган жомогубузду чыгарманын картасы менен бышыктайлы. Чыгарманын картасында жомоктун болгон жери, каармандары, жомоктун башы, ортосу, аягы жөнүндө сүйлөшөбүз. Силердин оюңар боюнча окуя кайсы жерде болду деп ойлойсуңар? Туура, сыртта, үйдүн жанында болду. Чыгармадагы каармандар кимдер? Оба, Абышка жана анын 9 уулу. Жомоктун башы кантип башталды? Оба, карыянын 9 уулу ынтымаксыз болгонун жана аларды башка кишилер уруп кетишкени жөнүндө сөз болду.
Ajomoктун ортосунда атасы балдарынын күчүн табылгы сындыртып сынамакчы болот. Аягында атасы алардын келечеги, ынтымагы жөнүндө ойлонгонун жана уулдарынын бирдиктүү жашап калганы жөнүндө сөз болду. Мына балдар, биз силер менен чыгарманын картасын түздүк. Силер да алипе дептериңерге чыгарманын картасын түзүп, тартып алсаңар болот. Балдар, бул макалдарга көңүл бурсаңар, кайсынысы бүгүнкү биздин темага ылайык келет деп ойлойсуңар? Ынтымагың болбосо, ит менен кушка жем болосуң. Ынтымак баарынан ыйык. Ыймандуулук жакшылыктын башаты. Ооба балдар, бул макалдардын үчөө тең туура келет. Себеби, чындыгында ынтымак баарынан ыйык. Ынтымак болбосо, экинчи макалда айткандай, ит менен кушка жем болосуңар. Ит менен куш дегени сени ар тараптан душмандар келип уруп, согуп кетет дегени. Ал эми ыймандуулук жакшылыктын башаты дегени жомоктун аягында карыянын уулдары атасынын сөзүн угуп, жакшы жака өзгөрүп, ыймандуу боло башташты. Демек, бул алардын биринчи бир туугандар арасындагы жакшылыгы болду. Ошондуктан кыргыз элинде карынын сөзүн капка сал деп бекеринен айтылбаса керек. Улуулардын сөзүн угуп, алардын айткан акыл насааттарын дайыма угуп аткарыш керек. Алар силерди эч качан жаман жолго салбайт. Мен силерди дайыма улуулардын айткан кеңешин сөзүн угат деп ишенем. Эле сабак. Балдар, билинбей сабагыбыз аягына чыкты. Көңүл бөлүп отурганыңарга чоң рахмат. Эмки сабакта көрүшкөнчө саламатта болгула.